Кийинки сөз Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Иманкулов Марат Мукановичке берилет. Келиңиз. Көрдүңүздөр, акыркы жылдары биз төкмө акындардын айтышы казак, кыргыздын акындары менен эле чектелип, ошолорду көрүп кубанып жүрдүк элек. Мына бүгүн эл аралык айтышта биздин боордоштор Өзбекстандан келип, Каракалпакстандан келип атат, анан биздин Кытай Республикасынын Кызыл-Суу автономдук областынан келип, мынакей биздин акындар катышып атат. Буларга миң мерте ыраазычылык билдиргим келет. Ушу биздин Кыргызстандагы чоң эл аралык айтыш фестивалин уюштуруп, элдердин көңүлүнө жагып, абдан бизге майрам тартуулаган үчүн. Анан мен азыркы көрүп атасыңар, алтын комуз берип атат, азыркы болуп аткан могу сыйлыктардын баарын, муну болсо мынакей азыр Абдывали Акынбеков мырза биздин маданият министрлиги менен, маданият жаштар министрлиги менен, ЭЛТР телекомпаниясы, Түрксой эл аралык уюму биргелешип ушул эки айтыш фестивалды өткөзүп атат. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, ден соолукта бололу, өлкөбүздө тынччылык болсун, аманчылык болсун. Дайыма ушундай өнөрпоздордун майрамында катышып, жан эркип жүрөлү. Рахмат сиздерге. Рахмат, ыраазычылык билдирели. Түрксой эл аралык уюмунун башкы катчысы Султан Раевдин колдоосу менен Түрксой алтын медалы менен Абдывали Акимбеков сыйланат. Келиңиз, Абдывали агай. Ушунча өнөргө кылган мээнетиңиздин акыбети, кол чаап кубаттап туралы. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана жаштар саясаты министрлигинин орун басары Ажымалиев Темирлан Максатбекович агабыз, келиңиз. Урматтуу агайын туугандар, мага бир чоң аманат жүктөлүптүр. Бул жерде дагы бир алтын комуз бар экен. Ушул алтын комузду ушул айтыш конкурсун башынан бери уюштуруп келген, маданиятка чоң салым кошкон Абдывали акеге берганга уруксат этиңиздер. Төшүмдөгү жылдызым, туугандар, меники деп билгиле. Ал эми колумдагы комузум элдики деп билгиле. Ал эми алтындан бүгүн жактырып, мына ажобуздун атынан жакшылары келип тапшырып, негизи жеримде болсун жакшылык, туугандар, алтын комуз койсок деп бүгүн Токтогулдун намына койгон ушул кадимки филармония залына атай келдик бастырып, канаң алакан чаап койсоңор, агайын туугандар. Бүгүн куттуктап бүгүн кетемин, айланайын кадимки акматым, жаныма жакын келсеңчи. Жагың жанып ырдадың, Кыргызстан ошол кылымдык, бул сыйды балаң көрсөңчү. Ал эми саламаткан эжекем жана жаныма жакын басыңыз. Бу кишиге алакан колду чабанды, Орто кыдырып, булбулдай үнүн байкасам, те Түркиянын жеринде, болбосом тетигин Америка жээгинде, болбосом бир карасам, ойлосом, эжеке ЮНЕСКОнун.